Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздерге таза жана ишенимдүү документ жасоону сунуштайбыз. Бизде регистрация, ИНН, СНИЛС, полис, ДМС, перевод паспорт жана медкнижка даярдоо кызматтарын көрсөтөбүз. 100% таза жана 1 жылга кепилдик. Байланыш үчүн экран астындагы номерлерге кайрылсаңыз болот. Өспүрүм кызды зордуктаган киши түрмөдө өлтүрүлдү. Казакстандын Павлодар облустундагы Абакта жашы жете эле кызды зордуктоо айыбы менен жазасын өтөп жаткан киши жансыз денеси табылды. Бул тууралуу коңшу өлкөнүн басылмалары жазышууда. Адам өлтүрүү боюнча жазасын өтөп жаткан 44 жаштагы соттолуучу чыр чатактан улам жазасын өтөп жаткан башка адамдардын денесине жараат келтирип, өмүрүнө кол салган. Анын кесепетинен жашы жете эле кызды зордуктоо айыбы менен камалган киши каза болгон. Маалыматка таянсак, маркум Казакстандын Кылмыш жаза кодексинин 120-беренесинин 3-1 бөлүгүнүн 1 пункту жашы жете эле кызды зордуктоо боюнча жазасын өтөп жаткан. Окуя кечинде мекеменин санитардык бөлүгүнүн аймагында болгон. Жабырлануучу медициналык жардамга жана мекеменин администрациясына арыз менен кайрылган эмес. Алган жараатынын натыйжасында соттолуучу 9-майда өзүнүн уктап жаткан жеринен көз жумган деп кабарлашкан. Таласта мугалимдерди кыйнап COVID-19 каршы эмдөөдөн өткөрүп жатат дейт окурман. Супер КЖ порталына элдик кабар бөлүмүнө Талас облусунун тургуну кайрылып, COVID-19 каршы эмдөө ыктыярдуу түрдө жүргүзүлбөй жатканын айтып өттү. Өзүм мугалим болуп иштейм. Кытайдан келген вакцинаны калагандар аласыңар деп сыналгыдан көрсөткөнү менен андай болбой жатат. Мугалимдерди, бала бакчада иштегендерди баарын кыйнап эмдөөдөн өткөрүп жата калса, жумуштан чыгарып жиберебиз деп коркутуп жатышат. Бул нерсе мыйзамдуубу? Президент өзү баш болуп алган жокко. Эмне үчүн карапайым эле баягы мугалимдерди кыйнай беришет? Канчалык деңгээлде жумуштан чыгарып жиберебиз деп коркутуп, эмдөөдөн өткөрүүгө укуктары бар деп кайрылды окурман. Каракол шаарындагы унаа гаражда күйүп кетти. Ысык Көл облусунун Каракол шаарында унаа гаражда күйүп кетти. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык 9-май күнү саат 19:20 чамасында Коя Козов көчөсүндөгү гараждан өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Өрт өчүрүүгө 2 өрт өчүрүү тобу тартылган. Саат 20:15 толугу менен өчүрүлгөн. Кырсыктын кесепетинен жеңил унаа жана гараж күйүп кетти. Учурда өрттүн себептери, келтирилген материалдык чыгымдын көлөмү такталууда. Мектептин жетекчилиги кышкысын үнөмдөлгөн көмүрдү жашыруун сатып жиберген. Кашкадария облусунун Касан районундагы номер 4 мектептин мугалимдери жетекчилик кышында үнөмдөлгөн көмүрдү жашыруун түрдө сатып жибергенин билдиришүүдө. Алар 3-майга караган түнү мектептин кампасындагы көмүрдү жашыруун алып кетип жаткан кишилерди көрүшкөн. Чакырылган инспектор окуяны чоо жайын териштирбей, көмүрдү алып кетүүгө мүмкүнчүлүк берген. Ал күнү түнкү саат 11-лерде мектептин жанынан өтүп баратып, чоочун зил унасы токтоп турганын көрдүм. Айлана караңгы, жарыктын баары өчүрүлгөн экен. Короого кирип, унааны видеого тартып жатсам, корооч келип телефонумду тартып алууга аракет кылды. Урдап жатасыңарбы деп сурасак, бул калдыктар ишиң болбосун деп жооп беришти. Чынында эле көмүрдүн калдыктары болсо, эмнеге түн жамынып, жашырынып кылып жатышат? Күндүз эле алып кетсе болот да, деди аталган мектепте музыка сабагынан берген мугалим. Ал мектептен чыгып окуя тууралуу аймактык инспекторго кабар бергенин, бирок ал эч кандай аракет көрбөгөнүн кошумчалады. Арстан Алай, тажиктерге кырсыкты мен жибердим. Садыр күздө кетерин көрүп турам. Кыргыз-тажик чегарасындагы тажик аскерлеринин агрессиясынын келип чыгуу себебин Арстан Алай видео кайрылуу менен коомчулукка пикирин билдирди. Анда ал кыргыз эли ааламдан келген улуу эл экенин айтып, тажиктердин агрессиясын токтотконун, бийликтин да күнү аз экенинен көзү ачыктык кылган. Тажикстан баткен элине кол салганда эмне карап турасың? Сен жаңы кудайсың, токтот согушту деп мага арбайлар аян берди. Эртең менен туруп согушту токтотуш үчүн арбайлардан жардам сурадым. Ошондон кийин согуш токтоду. Кечеги күнкү селди да мен аларга жибердим. Анткени мага ааламдын сен кырсык жибер Тажикстанга. Эгер жибербесең сени тааныбай жатат деп айтышты. Азыркы бийлик дагы банкротто. Ааламды мен башкарам. Садыр Жапаровдун доору күзүндө бүтөт деп билдирет ал.
Садыр Жапаров Россияга барат. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров май айынын аягында Россияга иш сапары менен барары макулдашылды. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүдө бүгүн Жапаров Россия президенти Владимир Путиндин демилгеси менен телефон аркылуу сүйлөшкөнү белгиленди. Иш сапардын жүрүшүндө эки тараптуу кызматташуунун жана Евразиялык экономикалык интеграциянын актуалдуу маселелери каралат деп айтылат маалыматта. Мамлекет башчылары ошондой эле коронавирус пандемиясына каршы көрүлүп жаткан иш-чаралар, Россия вакцинасынын Кыргызстанга жеткирүүнү талкуулашканы белгилүү болду. Садыр Жапаров менен Путин чегара жаңжалын талкуулады. Садыр Жапаров менен Путин чегара жаңжалын талкуулады. Бүгүн 10 майда Орусия тараптын демилгеси менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров жана Орусиянын президенти Владимир Путин телефон аркылуу сүйлөштү. Мамлекет башчылары улуу атамекендик согуштун жеңиштин 76 жылдыгы менен бири-бирин куттукташты. Орусия президенти ошондой эле Кыргызстан элин Кыргыз Республикасынын жаңы конституциясынын кабыл алынышы жана күчүнө кириши менен куттуктады. Баарлашуунун эки тараптуу кызматташуу маселелери ошондой эле мамлекеттик чегаранын кыргыз-тажик тилкесинде жакында болуп өткөн жаңжалга байланыштуу кырдаал талкууланды. Владимир Путин Орусия Федерациясынын Кыргыз Республикасына чегара жаңжалынын кесепеттерин жоюу үчүн зарыл болгон гуманитардык жардам берүүгө даяр экендигин белгиледи. Орусияда тажик мигранттар биз президентти кетиришибиз керек. Биз мусулман болгонубуз үчүн күнөөлүүбүзбү? Коңшу өлкөлөр менен ынтымак жок. Алар менен дос боло албасак, сакал коюп жүрө албасак, мечитте же үйдө намаз окуй албасак, мигрант болуп жүрүп ата-энебиздин жанына бара албасак, барсаң эле армияга алып кетет. Кыскасы азыр алмурут гүлдөп турган мезгил. Чегаралар жабык. Мөмө жемишти кимге сатабыз? Өзбекстан албайт. Мен 16 жашымдан бери мигрант болуп жүрөм. Үйдө иш жок. Ата-эне мээримин көрбөдүк. Качангыга чейин ушинтип жүрө беребиз. Биз президентти кетиришибиз керек деп күйүп-бышып жатышат. Чегарада жашаган Адилет президент менен жолукту. Президент Садыр Жапаров чегара боюнча кайрылуу жасаган окуучу баланы кабыл алды. Бул тууралуу Ассоль Молдахматова Facebook баракчасына жарыялады. Анын айтымында кече 9 майда президенттин администрациясынан телефон чалып, окуучу баланын видео кайрылуусу мамлекет башчына жеткендигин жана алдындагы жолугушуу жөнүндө белгилешкен. Молдахматова Баткен облусунун чегара аймагынын президентке жолугуу үчүн келген Адилетти Ысык көлгө алып барганын, ага рух ордо маданий борборун кыдыртканын айткан. Адилет түнү бою уктабай дээрлик тынчсызданды. Мурунку күнү эртең менен жарыктын ылдамдыгы менен кийген костюм менен маселени чечтик. Ал ата, үй бүлө жана чегарадагы жашоо тууралуу окуяны кайталап жатты. Жарым саатта келди. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич аны жылуу тосуп алды. Адилди аталык кылып кучактап бир катар суроолорду берди. Ал Адилеттин атасынын маселеси жакын арада Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги тарабынан иштелип чыккандыгын айтып, жакынкы арада түп тамыры менен чечип берүүнү убада кылды. Бардык көйгөйлөрдү чечти. Элдик штабтын атынан 100 000 сом акча берилди. Адил өзү ыраазы болуп атат. Мына телефон бердик. Телефонду элдик штабтын атынан биз Адилди өтө жакшы көрөбүз. Адил жалгыз эмес. Сомастары ушу рахмат Каният байке. Жардамыңызга чоң рахмат. Канча сом экен? 100 000 сом. 100 000 сом. Бул телефонду да алдың, а? Рахмат. Канча бир тууган эле? 5 бир. 5 бир туугансың, а? Мына 100 000 сомду алды. Аманат. Атаң чыгат буюрса, атаң чыгат, атаң жакын арада чыгат. Ошого чейин мога продукт алып кылып турасыңар. Продукты жок болуп кыйналып атсаң, мо телефонду көрдүңбү? Каният байке деп мага чаласың. Biz sana жардам берип турабыз. Макулбу? Сен жалгыз эмессиң, а?